Atабыз биздин замандын 571-жылы Мекке шаарында азыр Харам мечитин тегерегинде чоңотулган жерде дүйшөмбүнүн таңында жаз айларында жетим төрөлгөн. Энесинин курсагында 6 ай болгон атасы Абдулла каза болгон, 6 жашында энеси Амина каза болгон, 8 жаш чоң атасы Абдумуталип каза болгон. Ошол 8 жаш топтомолок жетим калып, атасы дагы жок, апасы дагы жок, чоң атасы дагы жок. Жетим баланы келечек пайгамбарды атасы менен бир тууган агасы Абу Талип деген киши багып өстүрүп чоңойткон. Абу Талиптин өзүнүн да онго жакын баласы болгон. Ушу байкем оор келбесин, өлүмтүгүм артпайын, 1000 жыл өткөндөн байкем оор келип калбасын деп бар десек ушинтип айткандай, сен күндү күн кыласың, күндү күн кыласың, өлүктөн тирүүнү чыгарасың, тирүүдөн өлүктү чыгарасың, сен кимге кааласаң эсепсиз байлык рызык бересиң деп айткандай. Анан дагы туугандар, ошол Алла Таала минтип вада берип атат. Биз баардыгыбыз бактылуу болгубуз керек. Падыша дагы, сойкул дагы, бомуж дагы, мен дагы, сен дагы, турист дагы, молдо дагы, башкасы дагы баардыгыбыз бактылуу болгубуз келет. Бактылуу болгун келеби? Бактылуу болгун келеби? Же бактылуу болгун келбейби байке? Бүт баардыгыбыз бактылуу болгубуз келет. Ошону биз издеп жүрөбүз. Баардыгыбыз издеп жүрөбүз. Ошол бакытты Алла Таала Куранда айтып атат. Куранда талак деген сүрө бар. Ошол 2-3 аяттарда Алла Таала айтат. Астагфирулlah. Ва яттакиллаха яджал лаху махража ва ярзук мин хайсу ла яхтасиб. Ва ма ятаваккал алаллах фахуа хасбу. Инналлаха балигу амрихи кад джаалаллаху ликулли шайин кадра. Араб тилинде туугандар женский мужской род бар. Эгер ким араб тилин билсе, араб тилинде женский мужской род бар. Бирок ман деген сөздө жок. Ал ким дегенди түшүндүрөт. Эркек ага экөөнө тең, тиешелүү, экөөнө тең, бүт адам затка, жин затка, жин да эркек ургачы болуп бөлүнөт. Алла Таала кайрылып атат. Ва яттакиллаха яджаллаху махража ярзук мин хайсу ла яхтасиб. Ва ма ятаваккал алаллах фахуа хасбу. Инналлаха балигу амрихи кад джаалаллаху ликулли шайин кадра. Ким Алладан корксо дейт, намаз окуса, ороза кармаса, арак ичпесе, сойкулук кылбаса, аздыр көптүр кыйчкачтабай асыны үйбөй, алкаш болуп кетпей, бомуш болуп кетпей, өзүн өзү өлтүрбөй, же бирөөнү өлтүрбөй, бир аз сабыр кылып чыдаса, мусулман болсо, яджаллаху махража, Алла Таала адамга эки дүйнөнүн кайгысынан, ар кандай кыйынчылыктан, тупиктен, түрмөдөн, посмодон, мен өлдүм, жашоом бүттү, өлүшүм керек, бүт тупик болду, мен уже өлдүм деген жерден чыга турган жолду берет дейт. Намаз окуйбуз иншалла. Окуйбуз да. Мына Кудай Таала ошол анан тургандар, мынабызда Кудайдын каалоосу менен, эгерде мен кээде ооруп калып атам, мен оңой эмес да, кээде ооруп калып атам. Анан больницаларга да терапияга бара албай калып атам. Анан өткөндө наркология центрге көп бара албай калдым, убакыт өтүп кетти. Билбейм, Алланын сыноосу же көзмөз, тияк баары оңой эмес да. Анан ушу чалдырап калам да кээде. Анан Алла Таала, мен ушу бара албай атам. Эртең мен барайынчы. Ушу алкаштын наркология центрге, советский Донецкийге эртең барайын, мага жардам бер. Мен түшүнүп атам, сен каалабасаң, пайгамбар да эчтеке кыла албайт да. Кудай жардам бербесе, пайгамбар да тирешке кыла албайт да, мен эмес. Анан сен мага жардам бер деп, анан мен айттым, тиги молдолордучу, жүр барып келемчи десем,